Assalomu alaykum. Qadirman bizden KG Press kanalı üstün kattaluvçuları. Biz 3 gündən beri sizler menen körüşelek biz. Biz hazır Bişkek şaharındabız. Mına Bişkek şaharındagı awa rayı boyunca bu videosta sizlerge tanıştırmakçıbız. Biz hazır mına Ahunbayeva köçesine çıkıp baratabız. Tağırağa aytkanda Ahunbayeva Abaya köçesinin kesilişinden. Mına tüz karama karşıbızda Narodnyy dükkanı, Lyubimyy dükkanları turat. Bişkek şaharında avtounalardın sanı ötö köp. Bugün erteminen biz uykudan oyqonup sırtı karaganda Bişkekte jamgır ötö katuu jana boroon aralaş jaap atkandygyn kördük. Демек кече Нооруздан кийин күн чайыттай ачык болсо, бүгүн күн бир кыйлага бүркөлүп, жамгыр катуу жаады. Кесинде түн эле жамгыр жаашы билинбей турду эле. Асманда жылдыздар көрүнүп турган, аба ырайы деген бул тез-тез өзгөрүп туруучу нерсе окшойт. Тез эле таң аткыча аба ырайы өзгөрүп жаанга айланып кетти. Мына Ахунбаева көчөсүнөн биз батышты көздөй баратабыз. Элдер зонтик көтөрүп мына остановкада турушат аялдамада. Зонтиктери менен троллейбус, маршруткаларды күтүп Бишкек шаарында машиналардын саны өтө көп. Кээ бир жерлерде мына час пик убагында өтө автотыгын көбөйүп мына жүрүүгө бир жерге барууга убакыттын көп кеткендиги көп болууда да. Мына азыр Ахунбаева Малдыбаева көчөсүнүн кесилишинде жеттик уже. Бул жерде мына жогорудан ылдыйын көздөй кайсы бир канал өткөн суу жүрүүчү. Бул жерде ар дайым суу каналда аккандай акпайт. Менимче бул селден келген гана суулар ылдый карап өтүүчү бир агымдын бир нугу болсо керек деп ойлойм. Мына сол оң жакты көрсөңүздөр болот. Мында ар дайым аз көлөмдө суу агып турат. Аны мына сол жакта Газпром компаниясынын май куюучу жайы 92 үлгүсүндөгү бензиндин баасы 42 сом 30 тыйын экен. Ал эми сол жакта Ататүрк паркы, бул өтө кооз жана тарыхы бар парктардын бири. Бул парктын ичине киргенде мындай өтө эс алып чыгасың чындыгында. Дарактардын өзгөчөлүгү, ийне жалбырактуу дарактардын ар дайым кышында болобу, жайында болобу, жазында болобу, күзүндө болобу ар дайым көкмөк болуп турушу, бул өтө мындай адамдын нервин эс алдырып турат. Бүгүн бир аз жөтөлүп калтырбыз. Дарыканадан бир аз жөтөлдүн дарысын алып ичип алат окшойбуз. Анткени жакшы үн менен, жеткиликтүү үн менен сиздерге ар дайым комментарий берип турушубуз керек. Алдыбызда менимче Зил үлгүсүндөгү автоунаа батышты көздөй шагыл жүктөп кетип баратат. Бул менимче кимдир бирөөнүн үйүндөгү курулуш ишине же болбосо кайсы бир компаниянын жүргүзүп аткан курулушуна керектелүүчү курулуш материалы болсо керек. Шаар ичинде мындай союздан калган эски маркадагы автоунаанын шаар ичинде кетип аткандыгы бул бир аз башкачараак көрүнөт экен. Азыр мына биз Ахунбаева көчөсүнөн батышты көздөй келип Белинка көчөсү менен кесилишке келдик. Бул көчөдө көп автотыгын болбойт. Анткени бул көчөдөн биздин өлкөнүн башында турган башкаруучулар, мындайча айтканда президент, жогорку кеңештин төрагасы, ошондой эле премьер министр жогорудан ылдыйга, ылдыйдан жогоруга карай ар дайым кортеж менен өтүп турат.
ар дайым жол чекесинде милиция кызматкерлери, жолдордун кесилиштеринде ГАИ кызматкерлери түнү күнү иштешет. Анткени мамлекет башчылары бул көчөдөн өтүп баратканда жумушка тез-тез барыш керек, жолдон тез-тез өтүш керек, пробка создавать этпеш керек дегендей. Ошондой шарттар түзүлүп берилген. Демек бул нерсе эң туура нерсе. Мамлекет башчыларын жолдо пробкада кармашыбыз керек. Алар мамлекеттик деңгээлдеги иштерди, мамлекеттик деңгээлдеги маселелерди ар дайым тез, так, ыкчам чечиши керек. Ошон үчүн аларга биз шарт түзүп беришибиз керек. Нах, бул автоунаадан Абгынаалы өтүп кетели. Биз азыр Чапаева көчөсү менен Акынбаева көчөсүнүн кесилишине барабыз. Мына ошол жерге чейинки гана видеону сиздерге жарыялайбыз. Биз дагы Бишкек шаарында көп болобуз, урматтуу биздин каналдын катталуучулары. Биздин KG Press каналын тез-тез, көп жана издеп көрүп туруңуздар. Биздеги видеолорду ар дайым көрүп, комментарий калтырып, класс басып дегендей өзүңүздөрдүн оюңуздарды ар дайым калтырып турсаңыздар болот. Бир гана нерсе, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, биздин видеолорду көргөндө этикага туура келбеген мындай сөгүнүү менен катталган комментарийлерди калтырбасаңыздар. Анткени биз мусулман болгондон кийин оозубуздан сөгүнгөн түрдөгү эч качан сөздөр, комментарийлер чыкпашы керек деп ойлойм. Баарыңыздарга ийгиликтүү күн каалайбыз. Бүгүнкү күнүңүздөр, бүгүнкү жума күнүңүздөр ийгиликтүү болсун. Жараткан ар бир тилек ой максаттарыңыздарга жеткирсин. Бул бүгүнкү жаап аткан жамгыр дыйкандардын түшүмүнө өзүнүн берекесин берсин. Ар дайым Кыргызстаныбызда тынчтык, амандык болсун. Мен ошону каалайт элем. Жаз бул өтө кудайча айтканда ыкчам өтүүчү мезгил. Анткени жаздын бир күнү бир жылды багат деген кыргызда макал бар. Урматтуу дыйкан бабалар, жазда ыкчам иштешиңиздерди мен каалайт элем. Анткени тез эле өтүп барат. Дарактар, өсүмдүктөр тез эле гүлдөп дегендей убакыт тез өтүп кетишинде күмөн жок. Ошон үчүн баарыңыздарга ийгилик, ден соолук, чыгармачылык, сабырдуулук жана ар дайым жетишкендик тилейт элем. Көрүшкөнчө.